200 да. Азыр мага Гүлзара Жээн Алиева уровень жабылгандан чыктыбы алтын? Билбейм, кимисинде чыккан. 700, 720 CV чыгыптыр, ошону дедим да. 300, 300, анан 100 алдыңбы? Анан 120, ошондо 720 болду, 43 200 болду. Азыр личниктериңизге каратат экенсиң. Ушуну Ошону азыр калган Алып коесузбу? даталарыңызды эме. Ушуну менге жөнөтүп турбайсыз эме. Сиздики канча? 18.06. Сизге 48 миңден 200. Алла тез. Бир жумада ошону алган. Сизди хам тартып коеюн анан бир жолу. Жок, мына ушу эртекенсиз, ушу болуп атканын. Окшойт азыр. Мына сүйлөп коюң бир эки ооз. Ушинтип адамдар айлык алып атат деп. Да. Катышканда иштегендер мына алышты айлыктарын, мына ушунча. Азыр мен дагы алам. Мына 43 000, 43 000ми? 43 200 сом. 200, 43 200 сом алды мына. Көрдүм дең Муну аганны. көрүп турам мына. Эмес, көрүп турам. Иштесе эле ала бере турган жер экен да эми, короче. Эми мына сиздин аганыңызды хам Бир хаптада 2400 алды Махамад Амин ака. Биринчи кадамы, биринчи тепкичи бул. Кийинки жумага эми толтура. Ана сизди дагы. Эки жерге коесуз. Эки жерге койдум. Сен насип койсоң. Үч айлыгыңды бир аптада алып атат. Сен вообще. Кийинкиде, кудай кааласа, 36 000 алам. Сиз мен үчүн немеге жөнөтүп коюңуз. Түптөрдү жазып таштасаң го. Эсептең. Ким айлык алат? Биз алып алдык. Болду. Болду. Болду.